Салам, достор, кандайсыздар? Бүгүн сиздерге жаңы бир платформаны тааныштыра кетейин. Бул жерге email жазасыздар, бул жерге пароль, бул жерге алты цифрадан турган пароль түзөсүздөр. Анан бул жерге Телеграм узернеймиңиздерди бул жерге тийбейсиздер, анан бул жерди басасыздар. Басып кирип алганыңыздардан кийин сиздерге ушундай жер ачылат. Сиздер буну «Перевести» деген жерди басып, которулбайт экен, ушул жерден таанышып чыксаңыздар болот. Бул платформа 11-июлда ачылды дейт, 365 күн иштейт деп атат. Андан тышкары акчасы TRC20, USDT TRC20га чыгат экен. Катталганыңыздар үчүн 30 доллар бонус берет экен, 30 доллар бонус. Бул жерди, могу жерди басып өткөзө берсеңиздер болот. Анан бул жерди басып коесуздар. Андан кийин сиздерди могу ушул жерде айлантканга уруксат берет. Бул жерде айлансаңыздар, мага 1 доллар түштү. Ошо менен менин балансымда 31 болуп калды. Мен андан кийин 11 доллар салып, күнүнө 2,60 иштесем болот экен. Мен VIP 1 сатып алдым. VIP 2ни сатып алыш үчүн 78 доллар саласыздар. Биякта 30 доллар бар да, ошол менен 78 доллар салып, күнүнө 20 доллар иштесеңиздер болот. Бул 310 болуп турса, 280 доллар салып, күнүнө 77 доллар иштесеңиздер болот. 710 болуп кала турганда, 580 доллар салып, күнүнө 260, 206 доллар иштесеңиздер болот. VIP 5ке 1480 доллар салып, күнүнө 437 доллар. Бул жактары боюнча дагы таанышып чыксаңыздар болот. Акча салганда сиздер «Депозит» деген жерди басып, анан бул жерден адрести копировать этип алып, акча салып, анан бул жерди басып коесуздар. 1 мүнөттөн 3 мүнөткө чейин келип түшөт акчасы. Өзүңүздөр көргөндөй, мен VIP 1 алып койгом, менде эч кандай ключ жок, ачык турат. Бул жерди басып, мен азыр заданияны аткарам. Бул жерди басып коебуз, задание аткарылып атат. Эгерде бир USDTни алыш үчүн сиздер реклама кылып, ошонун скриншотун бул жака киргизсеңиздер, 1 USDT рандом түрүндө түшүп калышы мүмкүн. Менин азыр балансымда 31 бар болчу, 33,60 болуп калды. Эми буну чыгаруу үчүн биз «Withdraw» деген жерди басабыз. Басып, адрес алып келебиз, USDT TRC20 адрести мен бул жактан алам. «Получить» деген жерди басып, ушул жерден алам. Бул адрести бул жерге алып келип коем. Анан бул жерге 2,60 деп жазам. Анан бул жерге пароль жазам. Паролду жаздым. Эми «Confirm» кнопкасын басам. Биздин акча чыгууга кетти. Биздин акчабызды чыгарууга койдук, азырынча түшө элек. Ушундай. Андан кийин сиздер реферальный ссылкаңыздарды бул жерден алсаңыздар болот. Бул жерден реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Мына, достор, он алтыдан жыйырма эки өткөндө биздин акчабыз келип түштү. Азыр он алтыдан жыйырма үч өттү, азыр эле келип түштү акча. Эч кандай скриншот эмес, акчасы биздин балансыбызга келип түштү. Ушул сайттан чыгардым. Канча чыгарганыбызды да бул жерден көрсөк болот. Мына, 2,60 чыгардым. Ушул акча мага дагы келип түштү, 2,60, 228 сом. Эми биринчи ссылкаңыздар менен катталса, биринчи линияңыздардан 14%, экинчи линияңыздардан 3, үчүнчү линияңыздардан 1% акча түшөт сиздерге. Жалпысынан ушундай сайт. Өзүңүздөр көргөндөй, 11 доллар салып, күнүнө 2,60 иштесеңиздер болот экен. Акчасын чыгарып көрсөтүп бердим. Чечим өзүңүздөрдө, риск бар экенин унутпаңыздар. Ошол, тынч болуңуздар, бар болуңуздар.